Biz oşol çıkarmasın çöre çırak bolso bir jalpı bağlılık üçün tikebizden tik turganday bolsok deyim. Akır jalışçılar jaltak bolboy. Başta öyde götürüm. Ordunuzlar mı? Ordunuzlar. Öküm cayılat. Turuzlar mı? Kırgız Respublikası'nın Kılmızıza Proçalı Kodaksı'nın 358. belinesinin neyizinde Özgöç Oğuçlularda Özgöç Oğuç Tatral İşleri boyunca Ökümdün Kiriş Yana Korkun Bölgü Cerenler Aşol Sebepten Cerol neyizinde Ökümdün Kiriş Yana Korkun Bölgü'nü Cerenler'e sottuktan olaydı 14 May 2024 yıl Libединов Кайлы. Чүй облысы Ломирод соттарында төрагылуучу судья Матраимов сот отурум катчысы Нуркалыева. Мамлекеттик айыпталуучулар Сатвалдиев Аликовдун айыпталуучунун жактоочусу Алагушевдин катчылары менен ачык сот отурумда Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 278-3 бөлүгү менен айыпталган Эгемирдиев Олжобай Шакировичтин кылмыш ишин карап чыгып Ал боюнча айыпталуучу 11 март 1970 жылы Нарын облусунда туулган улуттук кыргыз Кыргыз Республикасынын жараны үй-бүлөлүү билими орто мурда соттолбогон Рухеште иштеген Чүй облусунун Аламүдүн районунун Көкжар айылында Ачакей көчөсүнүн 13 тургуну бөгөт коюу чарасы катары 24 август 2023 жылдан тартып камакта айыптоо актысынын көчүрмө сөз убагында алган алгандыгы боюнча жогорудагы маалыматтарды тактап сот Кылмыш ишин материалдарын толук изилдеп, айыпталуучунун күбөнүн берген көрсөтмөлөрүн жана эксперттин берген көрсөтмөлөрүн корутуналарын иш боюнча топтолгон далилдерге жалпысынан бирдикте баш берүү менен Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазалоо процессуалдык кодексинин 31, 344, 346, 349, 354, 354-чү белгилерде жетекчилик алып, сот Кыргыз Республикасына тан өкүм кылат. Эгемирдиев Олжобай Шакирович Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазалоо кодексинин 278-3 бөлүгүмө күнөлүү табылып, ал боюнча 5 жылга эркинен ажыратуу жазасы белгиленсин. Жазасын жалпы тартипте абактап өтөсүн. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазалоо кодексинин 81-ci негизинде өкүм күчүнө чейин Эгемирдиев Олжобай Шакировичтин 2023 жылдын 23 августтан баштап камакка кармоонун бир күнү эркинен ажыратуунун 2 күнгө барабар деп эсептелинсин. Эгемирдиев Олжобай Шакировичке Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматынын Терүү агында колдонулган камак алуу түрүндө бөгөт коюу чарасы өзгөртүүсүз калтырылып, өкүм мыйзамдуу күчүнө киргенден кийин алынып салынсын. Өкүм мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин далил зат катары табылган Samsung Galaxy S9 кара түстөгү үлгүсүндөгү уюлдук телефон жок кылынсын. Өкүмгө нааразы тарап 30 күн ичинде апелляция тартипте даттанууга укуктуу төрагылуучу судья Матраимов сот отурум жабык жарыялайбыз. Мен сот чечими муну менен чекит деп ойлобойм. Баары коомчулуктун тилектештигинен көз каранды. Элдин кайдыгер эместигинен мамилесинен көз каранды. Себеби биз эгемен мамлекет курабыз десек, эркиндиктин бир коргоосу болобуз десек, эл менин тагдырыма кайдыгер болбойт деген ишенимдемин. Элге аманчылык каалайм, тынчылык болсун. Залды бошотуп берели. У меня есть 30 дней есть для этого. На подачу отверстия. Бүгүн сот процесси бүттү, өкүм чыкты. Ошол эле баягы берене боюнча 5 жыл берди, 5 жыл эркинден ажыратуу. Биз албетте бул өкүмгө каршыбыз. Албетте апелляциялык даттанууну беребиз. Биздин оюбуз боюнча
өкім мыйзамсыз, мыйзамға жатпаған өкім чықты. Мұны да азыр мына сот болса резолютивтік еле, өкімдің резолютивтік жағын еле оқып берді. Негізі біз ойлаймыз, болған барын оқып берсе жақсы болмақ, негізі тура болмақ та. Силерге адамдай, коомго адамдай жарыйлап бергенге. Ошол жалпы кыскасы ошол. Жана жарыш сөзүңүздө айтып аттыңыз, Азамат Жанышбек уулунун эксперттик бүтүмүн жокко чыгаруу керек депчи. Анан берки лингвистикалык экспертизада жүргүзгөн эксперттин бүтүмү негизсиз деп атадыңыз да. Булар боюнча да кандай болот эми мындан аркысы? Эми аны чын айтканда ошол өкүмгө баарын баа бериш керек да, өкүмдөчү сот. Аны баягы көргөндөн кийин, ошо өкүм чыккандан кийин, ошо кагаз жазуу боюнча. Ошондой эми кичине баалап беребиз да, азыр баягы кандай баа берди, кандай экенин биз билбей калдык. Анткени кыска эле ошо немесин эле окуп берди. Ошол. Олжубай агай өзү эл аралык коомчулукка кайрыларын айтты. Сиз жөн аны сиз өздөрүңүз уктуңуз да. Аны просто эми жарыялап бергиле, аны коом өзү баа берсин да. Рахмат.